가르쳤던 근간 가르침들 그거 지금 그걸 주변 근간하는 것에 대해서 아스타이스 아사 라스미 야 마토베 시스트라스 바스타 아프라스 파멘스 마스터 다스트 마토 마토 내가 너 같은 건 마토 아사다 되게 싶었어 마토베 지사 있다 난 니나 있다 니 얘기했어 아 왜 좀 했다 예 마토가 있다 마토 Күлкү ден соолуктун мүлкү. Ал эми ошол күлкүнү бизге тартуулап, жүзүбүздө жылмаюуну жараткан албетте куудулдар. Бул ирет биз куйкум сөздү куюлта сүйлөп, элдин маанайын көтөрүп жүргөн куудул Тынар Курбаналиевдин алтын балалыгы көздөй сапар тарттык. Куудул мырза Жалал-Абаддын Сузак жергесинде туулуп өскөн. Каарманыбыз балалыгы тууралуу кепти баштаганда эле кызыктар ачылды. Ушул балалыгым көпчүлүк учуру жайлоодо. Жайлоодо өттү. Себеби атамдагы мал, апамдагы ушул мал чарбачылыгында иштеген адамдар болгондуктан ушул апрелдин 15-20-ларында жайлоого кетчүбүз. Анан ошол бойдон сентябрда келчүбүз. Анан балалык кезинде мектептерде которуп окуп калганым себеби ошол кезде болду. Ошондон болду да. Себеби ата энемдер жайлоого эрте кетип калат да. Ал жөнүндө союз учурунда эле. Анан окууну таштап кете албайсың да. А үйдө кала бересиң, жалгыз каласың. Анан тиги айылга байкемдердин оор окуп, бул айылда тоондордун оор окуп, ушинтип эки үч мектепке эки тартым болуп окуп чоңойдум. Элдер мектептен кайтканда чоң жол менен келсе, мен тиги Адыр менен же болбосо Сай бойлоп качып келчүмүн. Эмнеге? Себеби ошол айылдагы балдарды мектептен келатып эле уруша кетип сабап салып эле апалар тосуп чыгат да баласы ыйлап келсе. Анан Адыр менен анан Сай менен качып келчүмүн. Анан баары бир кечке маалым бирден экиден аял көрүп кетмек балаңыз келип кетчү эле балаңыз биздин балабыз утуп койдубур анан мынтип койдубур эми кичинекей кезде эчтемени түшүнбөйсүң ушундай күндөрүм өттү каракөл деген жайлообузда бир көл бар эле анан телевизордон ал көлдүн тегереги топурак да кара топурак мындай чаңып турган ары бери машина өтүп жанагы чаң булкулат да ошондой анан сууга түшүп эле чыгып кайра ошол топурактын ичинде жата берчүмүн да анан көлдүн тегереги кум го э мисалы бизде сыкын тегереги кум анын тегереги топурак да мен телевизордон көрүп и сууга түшүп анан чыгып момундай жерге жата турбайбы деп ошентип жата берчүмүн анан апамдар айтат жонум аркам эми мал топуракка жатканда эмне кылат этиң жарылат да жондорум тилинип тилинип кан талап кетчү экен жарылыпчы анан үйгө келгенде жылуу суу менен жууп эптеп май сүйкөп май кагып анан жаткырып койчу экен эртең менен саат 8:00'де турсам 8:00'де 9:00'да турсам 9:00'да кетип калчумун көлгө ошол бойдон кечинде саат 7:00'де келчүмүн көлдү култап ачкычын чөнтөгүмө салып келдим деп келчү анан түшкө тамакка келбейм да көлгө кетип баратып апамдарга айтчу экен данияр байкем айтып коеңуз кетип баратып нанга каймак сүйкөп ала барсын мага анан байкемдер түштөсү киринген барышат да алар кетип баратканда мага обед ала барышчу экен үйдөн нандын бетине каймактан сүртүп анан ушинтип көлдүн боюнда өстүм ушинтип чоңойдум белгилүү куудул Тынар Курбаналиевдин чыныгы ысымы курсант болгону көпчүлүк үчүн жаңылык болуп чыгар менин атым Курстанбек да паспорт боюнча Курстанбек болчу мына 4 ай 5 ай болуп калды эми эле Тынар кылып алдым да мен төрөлгөндө аябай ыйлак болгон экен аябай ыйлак болуп апам айтат 7 бир тоон болсоңор 6 бир тең сен 1 тең болгонсуң дейт мен 1 ыйлаганда 1 саат 1 саат жөн эле ыйлап койчу экен жанагынтип көгөрүп калгыча ыйлачу экен анан апам байкушу 6 тоондон башка мени башка чабыткан экен да мени бакканда апам чыгык болуп калган экен момундай болуп жана баланын ыйлагы да энеге түйшүк болот эмеспи ошентип чыгык болуп калган экен анан көкнар деген дары бар силер билесиңер билбейсиңер билбейм апийимдин бир түрү болот апам мени ошондой менен баккан экен каймакка көкнарды аралаштырып анан учуну салып туруп анан оозума салып койсо ошондо анан кайф алып анан эртең бетен уктап калчу экен ушинтип чоңойткан атыңызды эмне үчүн өзгөртүп ошол ыйлактыгы тынып калсын эми Тынар деп эле ат коюп кел деп атам жөнөтпөйбү сел себетке ушу ыйлактыгы тынып калсын
Анан кийинче балабыз ошол болуп атат, ошол жерде 6 жылдайм болуп атат. Ушинтип мен эми тынсын баардык эметсин деген жакшы ой менен жөнөткөнгө. Анан барып атам айыл өкмөткө барыптыр дагы. Досторуна жолукканда да уулду болдум десе. Анан айыл өкмөткө метрге жасайлы десе, атын ким койсун десе таппайтымыш да. Ушу бирдеме деп айт деле аялым, балдарым бирдеме деп айт деле атат. Эми ал убакта сот иштери жок, сурай каяк десе. Анан айыл өкмөт сурап, эй, уулбу кызбы десе, уул уул десе. Эй, уул болуп сүйүнү курстан болуп калган турбайсыңбы анда, курстан деле жазып коюлду. Анан ошо эми курстан деп жазып коюшкан. Бирок эч ким курстан ойдо. Бир гана мектепте окуп жүргөндө Турунал деген агайым бар эле, Тукшагай деп койду. Ошол гана айтчу курстан деп. Башка эч ким айтчу эмес курстан деп. Бүт барытынар дечи. А мына ушу 4 ай, 5 ай болду, кайра барып документтерди алмаштырып анан азыр тынар кылып алдым паспортума. Атам ушундай киши болгон. Мен эс тарткандан баштап атам көз өткөнгө чейин мен атам биздики эмес, бизди балдардын эмес. Бирөө менен урушканын көргөн эмесмин. Атам дагы, чоң атам дагы. Мен чоң атам бүт бар эле эмесин айтканда ак кемеде момун чалчы. Ак кемеде экинодо момун деген чал болот го. Чоң атам ошол момун чалдан айырмасы жок киши болгон экен. Көрсө атам да ошондой киши экен да. Үйдөн эң кичүүсү болгон үчүн мен апаманын 10-нчу классында бөлүнгөм жанынан, коюнунан. Мен 10-нчу класска чейин апам менен жатчум. 10-нчу класска чейин. Анан орун тайнамда коюңуз, бир тайэжеңебиз бар, анын тайына деп коем. Анан ошол тайнем келип анан уурушуп анан бөлүп кеткен да. Иттей жаман көрүп анычы. Мен ушинтип бөлүп койду апама деп. Анан айтсам таң калышат, бүт бара. Анан 2001-чи жылы дагы эч ким жок дачы. Мисалы үчүн үйдө эч ким жок, мындай өзүм уяла турган эч ким болбосо апам менен жатып алчумун барып апам жаныначы. Жакшы көрөм да. Анан бир жылы 2001-чи жылы жалалык байкемдердин барып калдык Санжар экөөбүз. Анан гастрольдө жүрүп аябай сагынып баргам да апамчы. Анан жатпайт да Санжар, Санжар жатып уктап калды, анан апам жанында жатып алайын. Жатпайт, бирдемелерди сүйрөп анан отурат, анан ой түн бирок болуп кетти. Анан Санжар акырын наркомда кирип жатты, апам экөөбүз бирдеме сүйлөшүп жол болуп отуруп анан кирдим Санжардын жанына. Битке жаттым анан чыдай албай кайра апам жанына чыгып жаттым, көл төшөктөрүн короп кетер апам жанына экен. Жатып алып уктап калыптырмын эртең менен Санжар түнү чыккан, эртең менен эрте чыга калгам чыкса апам жанына жатыптыр. Айтып күлүп жүрдү Санжар. Айшина менен жатат деп. Экинчи класста окуп аткан кезде экен, үчүнчү класста окуп аткан мезгилде Кошкин дом деген мультфильм бар эле. Мышыктын туулган күнү болуп ошого келишет, мышыктар көп болуп. Анан бир мышык бийлеп атып, куйругун күйгүзүп алып анан занавеска күйүп кетип, мышыктын өрттөнүп кетет да. Анан ошол мультфильмди көп көрүп калчубуз да. Анан бир күнү үйдүн алдына отурсам эле кошунанын мышыгы келип калды. Анан жанагы эсиме түштү дагы, жаш балам дем, карачы мышыкты аяо деген сезим жок экен ал убакта. Анан мышыкты акын карманына алып келип, флякта турган соляркага керосинге малып туруп анан куйругун өрт коюп атпаймы тиги мультфильмдегидей болуп. Ошентип башталгыч тентектер ошол бир мышыкты жок кылуу менен башталды. Бир мышыктын тагдырына балта чабуу менен. Эсимде калган күндөр ушул биздин ошол МТФ деп коет, ошол жерде штаб деп койчулу, штаб бар эле, ошонун ичинде бильярд бар эле. Анан штабтын алдына чоң асфальтта оодо ойношчу биздин кишилерчи, аксакалдар. Анан ошенге барып ошондой ойной берчүмүн да. Азыр бильярдды жакшы көргөнүн себеби ошондон болуш керек, кичигейин менен аралашып калганга. Анан апамдар, атамдар бир жака кеткен, анан эжем экөөбүз калдык да үйдө. Барбайсың деди, мен барам да ойногон. Анан момундай комдагы киргиз дагы эшикти жаапайды сыртынанчы. Анан эшиктин ортосу чоң айнек болчу. Чоң айнек да, ар жагы көрүнүп турат. Барам десем анан эшикти ачсам ачпай сыртынан кулпулап салган. Анан момундай кичикей бирдемени алып анан айнекти чаап сындырып салып чыксам анан ошол экинчи эжем аябай сабаган ошол күнүчү. Иттей сөөгүстүн баласындай сабап. Армансыз адам болбос дегендей Тынар мырза да жаштайынан турмуштун соккусуна кабылганын айтат. Мына ошондо гана баягы эрке балакай токтолгон жигитке айланган экен. Атам Раматылык аябай жакшы көрчү мени. Башкача көрчү да. Атам азыр ушундай алдагы өкүнүчүм ушул сахнага келгеним, ушул элдин алдына чыгып атканымы, ушундай немеде жүргөнүмү атам көрбөй калганы.
ошол нерсе бир аз өкүндүрүп эме этет. Отуруп, сахнада бир жакшы сатир ойноп, эл аябай дуулдата кол чаап, суранын гүл берип, жолу эфирден чыгып калып, ушундай эме эткендерим көрүп отуруп, үйдөгүлөр да айтып коюшат, ушуну атаң көрбөй калды деп. Мен 11 класста окуп атканда кайрылды атам. Бир аз өкүнүчүм ошол. Ушуну ушуганга чейин бир гана болгон өкүнүчүм ошол.